Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil mursalin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Жаратқан Аллах Субханаху ва Тағалаға чексіз мақтаулар болсын. Сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға Алла Тағаланың үзгілтіксіз салауат саламдары болсын. Түзелі сұрауларға төбелі келген сұрауларға ассаламу алейкум. Мен намаз оқимын, оқып жатып ойым башқа жақта бола береді. Емне қылсам болады? Эми шайтан да жөн турбайт экен да, ошо намазды бузгусу келе берет, азгыра берет. Ошондон баягы дайыма дарат менен, зикир менен жүрсөк, намазга кирерден мурда аузу биллахи минаш шайтанир раджим деп айтып, даярданып, акыл менен туюп, ихлас менен кире турган болсок, иншалла жакшы болот. Ичи тардык бирөөнү жамандоо жөнүндө айтып бериңизчи дейт. Чындыгында шариятыбызда жакшы сыпаттар бар, кулк мүнөздөр бар, жамандар бар да. Ошолордун ичинен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бизге мындай эскертип айткан хадиси бар. Иякум вал хасад дейт пайгамбарыбыз. Мааниси силер ичи тардыктан сактангыла. Ичи тардык деген эмне? Башка бирөөгө Алла Таала бир жакшы ниматын, рызкысын берген болсо, ошондо жок болуп кетсин деп баягы адам ниет кылат экен да, ичи тарлык кылат экен. Ошондо болбой калсын депчи. Ошол ичи тарлык болот. Ошондо пайгамбарыбыз айтат: "Иннал хасада якулул хасанат." Адамдын кылган жакшы иштерин ичи тарлык баягы от күйүп аткан отко отунду салсаң күйгүзүп жок кылып салат. Пайгамбар ушундай салыштырып айтып атат. Отко салынган отун күйүп жок болгондой, ичи тарлык дагы адамдын кылган жакшылыгын күйгүзүп жокко чыгарып салат дейт. Эгер биздин амалыбыз, кылган сооптуу иштерибиз сакталып калсын десек, анда биз башка бирөөгө ичтарлык кылбашыбыз керек. Андан кийин башка бир хадисте пайгамбарыбыз айтат: "Ла табагаду" дейт. Бири-бириңерди жаман көрбөгүлө. "Ва ла тахасаду" бири-бириңерге ичтарлык кылбагыла. "Ва ла тадабару" кичине мындай араздашып кетсең дагы келип ассаламу алейкум деп учурашайын десе, ага артыңды салып басып кетпе дейт. "Ва куну ибадаллахи ихвана" Алла Тааланын жолунда баарыңар бир тууган болгула деген пайгамбарыбыздын хадиси бар. Ошондон бул жаман сыпаттардан биз сактанышыбыз керек. Мына биздин кылып аткан амалдарыбыз баардыгы эртең кыяматта эсеп китепте менин оң колумдан берилсин китебим, таразам оор болсун деген багы ошону менен бейишке түбөлүктүү жашоого кирейин деген максатта биз ибадат кылабыз, зикир кылабыз, зекет садака беребиз, жакшылык амалдарды аткарабыз. Мына ошолордун баардыгыны бир болбогон ичи тарлык менен биз жокко чыгарып алышыбыз керек да. Бул арзыбай турган эле нерсе да, арзыбай турган нерсе. Ассаламу алейкум, орозодо тиш жулдурса болобу? Ооба, болот. Тиш жулдурса болгону тамактан суу өтүп кетпеш керек. Багы орозо кирген нерседен ачылат да. Мына ошондон тиш жулдурса болот. Эгер ошондой эле катуу дагы дары иче турган иш керек болуп калса, ошол күндө ачып тура берет да, кийин ордуна бир күн кармап берет. Эгер тишти жулдурганда багы тишти оорутпай турган уколду сайса дагы ооз ачылбайт. Ооз ачылбайт. Бирок жутуп албаш керек эң негизгиси. Сол кол менен тамак жегенге болбойт, бирок мен оң колум ооруп чыканагым бүгүлбөй калган, сол кол менен ооруп чыдабай калганда тамак жейм, кандай болот? Ооба, негизи оң кол менен жеш керек деп айтылат. Бирок бул качан баары эч бир адамдын үзүрү себеби жок болсо, биз оң кол менен жешибиз керек. Ал эми сол кол менен жегенге уруксат берет, адам оң колу менен жей албай калса дейт. Бул адам колу бүгүлбөй калса, анан колу оозуна жетпесе эмне кылыш керек? Бул учурларда бул себептүү деп эсептелинет, зарылдык болот дагы, сол кол менен ойлонбой жей бериш керек болот. Эгинден үшүр чыгарганда өзүнүн студент баласына берсе болобу? Жок, болбойт. Зекетти, битир садаканы, мына үшүрлөрдү өзүнүн баласына берген болбойт. Өзүнүн баласы студент болобу, башка болобу, ата бакканга милдеттүү да. Бала дагы атасына ушундай үшүрдү, зекетин, битир садакаларын бергенге болбойт. Себеби бала атаны бакканга милдеттүү болуп эсептелинет. Ошондо өзөктөргө берилбейт. Атага, чоң атага, бабага, бубага берилбейт. Бала, небере, чебере, кыбырага берилбейт. Себеби булар өзөк нерселерге эч кандай берилбейт деп айтылат. Биз Кайрежемдин квартирасында жашайбыз. 3 балам бар. Күйөөм Россияда. Күйөөм аракет кылып эле иштейт, бирок жетпейт. Мен жашоого шүгүр кылам да дейт. Кайра эле нааразыланып ыйлай берем, эмне кылышым керек?
Ең негизгиси, ең биринчи иштеген, баккан күйөөңүз бар экен, ага шүгүр кылыш керек да. Аллага шүгүр айтыш керек. Анан канааттуулукту үйлөнүш керек. Белки ошондо жашооңда береке болуп атат да. Ден соолугуң жакшы, балдарың карап атасың, иштеп атат, акча жиберип атат, шүгүр кылып атасың, белки ошонун берекенин бардыгы мына ошол жерде болот. Мына ошондон биз шүгүр кылганды үйрөнүшүбүз керек. Канаат кылганды үйрөнүшүбүз керек. Алла Таала чекеге жазган рызкыга багы разы болгонду үйрөнө беришкен болсок, Алла Таала рызкы эшиктерин ача берет. Андан көрө мындай наразыланып ыйлагандан көрө ошол күйөөңүзгө бата кылып, дуа кылып, тынч болсун, аман болсун, жакшы иштесин деп, мына таштап кеткен аманаттарын, балдарыны жакшы тарбиялаганга аракет кылыш керек. Жолдошум Москвада мени кет, мен сени менен жашабайм дей берет, жообумду бер десем барганда берем дейт, эмне кылсам болот дейт. Эми эркек адамдан ушундай сөздү айта берген жакшы эмес. Кет, жашабаймын, анан талагыңды берем деп коркутуп эле ушундай нерселерин айта берген жакшы эмес. Жагы нике кылып атканда багы кабыл кылдым, макулдугумду бердим дейбиз го. Никеме туттум дейбиз, нике кылып аткан. Ошондо бардык жашоонун жакшысына, жаманына, кайгысына, кубанычына мен разымын деген сөз да. Мына ошондон ошого разы болуп жашаганга аракет кылыш керек. Ажырашкан жаман нерсе, жакшы нерсе эмес. Ортосунда балдар болсо, балдар убал болот. Мына ошондон бул жерде биз айтат элек, кет десе эле кете бербеш керек. Тескерисинче отуруп алып, кичине ошол маселени эмне маселе болуп атат, эмнеден маселе чыгып атат, ошону чечип алып, кайра жашоону улай бериш керек. Бул дүйнө, ушундай дүйнө эртең эле өзүңө кээ бир нерселер кайтып келиши мүмкүн. Ошондон бирөөнүн кызын алганда аны жакшы карайлы. Аны багып, жакшы мамиле кылып, Алла Таала Куранда айтат: "Ва аширухунна бил ма'руф" дейт. Бул моралдык жактан айтат. Силер ага жакшы мамиле кылгыла, аларды урматтагыла, сыйлагыла. Андан кийин материалдык камсыздангыла. Жашаган жеринен болсун, тамак аш, кийим кече болсун, мына ошондон камсыздашыбыз керек. Демек кандай? Биринчи алымдарыбыз айтат, урмат эле сый болсо маселе болбойт. Биринчи, мындайча айтканда пайгамбардын рецепттеринен десек болот, жашоодогу аял менен эркектин ортосунда. Биринчи урмат сый болсун дейт. Экинчиси экөөбү бири-бирине кам көрсүн дейт. Үчүнчүсү бири-биrini бааласын дейт да. Анан кечиримдүүлүк деген бар, сабырдуулук деген бар. Ошону менен жашоо эри шаркак жүрө берет. Мен намаз окуймун, аш казаным ооруйт, язва бар. Прополисти таза спиртке ачытып ичип жатам, эмне болот? Эми азыр медицина жетишкен учурда өзүнчө эле мындай дарылана берген жакшы эмес. Андан көрө дарыгерлерге барып, оорунун аныктап, диагнозун андан кийин дарылаган жакшы. Анан моундай эле бир арам нерсе кошулган нерселер менен дарылана берген жакшы эмес. Арам деген нерсе менен мына спирт деле ошондой, эми кээ бир дарыларга аз өлчөмдө кошулган бул кечиримдүү эле. Анан бул жерде мен ойлоп атам, бул прополиске спирт аябай көп кошулуп атат да. Демек бул мас кыла турган нерсе. Бардык мас кыла турган нерсе бул арам болот деп айтылат. Андан кийин пайгамбардын хадисине келет, арам нерседе дары жок деп келет. Бирок биздин фикый китептерде айтылат, качан дарыланабыз мындай нерселер менен? Эгер эч бир дарыгер дарылай албай калып, эч бир дары жок болуп калып, жанды сактоого келген учурда зарылдыктан андан кийин дарылансак болот. Анда дагы ишеничтүү дарыгерлердин кеңеши менен. Ошондо биринчи бир адал нерсе менен дарыланганга биз аракет кыла беришибиз керек. Багымдат намаз окуймун, сабакка байланыштуу пешим, асыр, шам намаздары каза болуп калып жатат. Куптан намазын окуп койсом болобу? Эми бул кандай кылат? Кечинде келип калды, шамдан кийин шамда каза болуп калды. Ошол үйгө келди да сабактан. Куптан намазды окуудан мурда азанды айтып туруп, пешиндин казасын окуйт, кооматты айтып, андан кийин кооматты айтып, асырдыкын, кооматты айтып, шамды окуйт дагы, андан кийин куптан намазы витир менен бүтүрүп коет. Бул жерде тартип сакталыш керек. Бир эле куптанды окуп койгон болсоңор, мына 3 намаз карыз болуп кала берет. Баары бир казасын окуш керек. Ошондон казаны окуудан мурда биз ушуну казаларын окуп алып туруп, андан кийин куптан намазыны окуйбуз. Боюнда бар келиндерге кеңешиңиз кандай? Жана кандай амалдарды көбүрөөк кылышы керек? Эми боюнда бар келин болобу же жөн эле мусулмандар болобу, дайыма
эмне кылыш керек? Зикир менен жүрүш керек, Куран окуганды үйрөнүш керек, ибадаттык аткарыш керек, намазга бекем болуш керек. Анан көбүрөөк Куран окуп, Куран окуса, бул аябай жакшы болот деп айтылат. Куран менен жашаган болсо. Анан көп эле мындайча айтканда нервти коротуп болбогон нерселерге иштете бербеш керек. Себеби бала энеден көп нерсени алат. Ошол нерсеге биз көңүл буруп, эркек да жардам бериш керек. Анан көбүрөөк ушу ибадат, Куран окуган болсо, келечекте балки төрөлө турган баласы же кызы кыргызыбызга элибизге жерибизге кызмат кылган чоң бир карылардан болуп чыгат, алымдардан болуп чыгат. Ошондой бир жакшы максатта биз өзүбүзгө караганга аракет кылышыбыз керек. Менин 2 жетим атасы өтүп кеткен неберем бар. Орозо битерди, зекетти берсем болобу дейт. Биз буга азыр эле жооп бердик. Аны бакканга милдеттүү экенбиз. Ошондон аны өзүңүз бакканга аракет кыласыз. Асылбек уулу Есен көзүнө катуу жаракат алды, көрбөй жатат, дуа кылып коесуздарбы? Кеңиздер дуа кылып коелу. Амин, алхамдулилля, ва салату ва саламу ала расулилля. Мына ошол Асылбек уулу Есен деген бир тууганыбыз көзү көрбөй калды, дуа кылыңыздар дейт. Аллахым өзү шифа берсин. Ошол бир тууганыбыздай ооруп аткан башка бир туугандарыбызга азыркы үйлөрдө, больницаларда, реанимацияларда ошол көзүм деп көзүн көрсөтүп жүргөндөрдүн баарына Алла Таала шифасын берген болсун. Көздөр курч болуп көрүп кетсин. Куранды окуган көздөрдөн болсун. Алла Тааланы зикир кылган тилдерди Алла насип кылган болсун. Ва саллаллаху таала аля хайри халқи Мухаммад ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Бирахметке я архамар рахим.